Саламатсыздарбы! Бекмамат Осмонов атындагы Жалал Абад мамлекеттик университети Жалал Абад колледжинин СРК Контоз тайпасынын студенти Исмаилова Бегайым Талабековна. Дене тарбия мугалими Нурдинов Эрнис агайга өз алдынча ишим. Тема: баскетбол оюну. Баскетбол, англис тилинен basket – себет, ball – топ дегенди түшүндүрөт. Бул беш оюнчудан турган эки команданын арасында өтүүчү спорттун бир түрү. Баскетбол оюну адамдын таяныч кыймыл аппаратын өнүктүрөт жана бекемдейт, дем алуу, жүрөк кан тамыр системасынын функциясын, кыймыл координациясын жакшыртат, организмдин күчү жана чыдамкайлыгы өсөт. Баскетболду балдарга үйрөтүүнү 9-10 жашынан, атайын машыгууларды 11-12 жашынан баштаса болот. Баскетбол ойноодо кызыл ашык муундарынын чоюлушу, кол манжаларынын муундан чыгып кетиши жана башка травмалар болушу ыктымал. Кырсыктардын алдын алууда оюн аянтынын туура түзүлүшү, оюндун эрежелерин сактоо, бутка чак ыңгайлуу спорттук бут кийим кийүү маанилүү. Баскетбол дене тарбиянын жана активдүү эс алуунун мыкты каражаты.